Жолдун кашасы чыгып атат, бирок засыпка жок, өзү эрип эме болуп атат. 5 сантиметрдей кар бар. Машиналар өздөрү өтүп эритип атат, засыпка бирок жок, цептер менен турушуп калып атат. Жол бир эле полоса засыпка болгон, грейдер менен тазалаган эмес. Жолдогулар отурат, бири да кабар албайт. 3 саат, 4 сааттан бери отурабыз. Вот пробка. Ждем, ждем, ждем. Могу ылдый жагы, брат, менден нары дагы бир 30дай машина турат. Могу ылдый жагы, бул жакта дагы бир 10дай машина турат, засыпка жок. Засыпка мына, считайте, что жок. Биз араң түшүп кетип баратабыз, тайгак жол. Цеби менен чыга албай тургандар бар. Мына эки змейкасында вообще эле кар эме болуп, кашасы чыгып жатат, бирок цепь менен да чыга албайт да. Эмнеге дегенде, цепь не поможет. Мындай катуу кар болсо, цепь чыгып кетмек. Жабыда эмелер турат чокусунда, мен лично өз көзүм менен көрдүм. Эме, погрузчик менен эме, грейдер ушуну сүрүп койсо, водительдер чалбай эле, унчукпай эле эметет да, чыгып кетмек да. Ушу көйгөйдү эметсе болбойбу дейм да. Көк берки бети, пробка о чайникке чейин. До конца жол тазаланган эмес.